Туугандар, ассалому алейкум. 130 000 доллар кеми бар деп дагы бир сарай сатууга коюлуп жатат. Өтө шашылыш түрдө сатылат. Дареги Сокулук районунан өткөндөн кийинки Шопоко шаарынын үйдө тарабында жайгашкан. Дарегин так түшүнүп алыңыздар. Бул жерде 95 сотук жер аянтын ээлеген сарай. Бул сарайга келүү үчүн сиздер Бишкек шаарынан Сокулукту көздөй келе жатканда Шопоко шаарына киргенде эле Часпиктен Часпиктен светофордон үйдө тарапты көздөй келесиздер дагы темир жолдон өтүп сол тарапка поворот бул күнтүү кызылтуу айылдарына кетет. Бишкек шаарына кирип барат үйдө тарап менен ал эми солго бурулбастан сиздер түз эле өтөсүздөр. Поезд жолдон түз эле үйдө чыгып келе турган болсоңуздар тээтиги кире бериш дарбазага келесиздер. Дарбазанан түзүнөн кирсеңиздер мына бул жердеги узуну 300 метр туурасы күнчыгыш тарабы 35 метр ал эми батыш тарабы 30 метр аянтты ээлеген жалпы аянты 95 сотук жер участогунда жайгашкан сарай сатууга коюлуп жатат. Кызыл китеп, тех паспорт, бардык документтери так туугандар. Тээтиги четте столбаны көрдүңүздөрбү? Бурчунда трансформатор турат. Трансформатордон бул жагына 35 метр. Ал эми узундугу түзүнөн тээ забордун акырына чейин 300 метр болот. Ал эми орто чендери мына бул забордон мына бул бурчка чейин келет дагы батыш тарабы ушунан ары тарабы туурасы забордон болот. Көрдүңүздөрбү? Бул жагы эми 30 метр. Ал эми мына бул жерге келгенде забордун бурчунан бул жагына 1, 2, 3, 3 забордун бурчу мына бул бурчтан болуп түзүнөн 35 метр болот да тээтиги бурчка чейин. Көрдүңүздөрбү? Күнчыгыш тарабы ошондо 35 метр. Жер участоктун планировкасын баарын түшүнүп алдыңыздар. Электр энергиясы бар бул жерде. Андан сырткары скважинадан дагы сууну чыгарып алсаңыздар болот. Эски мындай лотоктор бар экен. Жалпысынан түзүнөн бул жакта 70'ке 15 аянтты ээлеген сарай бар туугандар. Бука багылып турган учурда ылдый тарабыбыздагы сарай бул жакта ангус букалары багылат экен учурда. Ал эми үйдө тарабыз мына забордун арт тарабы бул жак птица ферма. Птица фабрика да мына үйдө тарабы. Ушул Шопоков шаарынын үйдө тарабындагы. Ал эми мына бул чектен батыш тарабында 200 метр аралыкта туугандар. Ал жакта жаңы салынып жаткан Сокулуктун мал базары жайгашкан. 200 метр аралыкта жайгашкан. Ал эми эгер сиздер сатып ала турган болсоңуздар, сиздерге документтин баарын так кылып өткөрүп берет ээси. Дарбазаны тээтиги күнчыгыш тарабындагы забордон ачасыздар дагы батыш тарабынан жол өткөн ылдыйынан. Батыш тарабынан өтүп туруп, мына бул чек араны айланып, ылдый тарабынан барып, кайрадан ошо поезд жолго кошулуп кетет. Ээсине телефон номерлоруна чалып байланышсаңыздар, баасы 130 000 доллар. Үйдө чек арасы мына бул забор, ылдый тарабы ушул забордун жээги менен бара берет. Көрдүңүздөрбү? Анан мына бул жерде навеси бар, чөпканасы. Бир орточо эсеп менен 15 000 тегерегинде чөп батат туугандар мына бул жерге. Көрдүңүздөрбү? Навеси дагы абалы аябай сонун, үстү түнүке менен жабылган. Орточо эсеп менен узуну бир 15 метрден бир аз ашыгыраак, ал эми туурасы 10 метрдин тегерегинде. Андан ары өткөндө сол тарапта бул жакта жемканасы жайгашкан. Узуну 10 метр, туурасы 8 метрдин тегерегинде жемканасы, дарбазасы орнотулган, асты стяжка басылган, үстү тынике менен жабылган. Ал эми оң тарапта мына бул туурасы 15 метр, узуну 70 метр аянтты ээлеген бул чоң сарайы. Көрдүңөрбү? Үстү шифер менен жабылган сарайдын артында дагы бир 10 метрдин тегерегинде аралык бар заборго чейин. Көрдүңөрбү? Барып забор мындайынан айланып сарайдын ылдый тарабынан келген мына бул жака. Мына сарайдан заборго чейин дагы ылдый тарабында 1,5 метрдин тегерегинде аралык калтырылган. Эгерде кимде кимге кызыктуу боло турган болсо ээсинин телефон номерлоруна чалып байланыша бересиздер. Азыр мен сиздерге бир катар сарайдын ички шарттарын көрсөтүп берейин. Мына бисмилла рахман рахим. Кана көрдүңүздөрбү? Мына бул сарай туугандар. Асты толугу менен стяжка басылган, үстү мына бул стойкалары, ригилдери толугу менен бетондон. Тээ мурда эски салынган сарайлардан экен. Бул жагында бир бөлмөсү бар экен, ушу чабандын бөлмөсү дейт айтуусу боюнча. Андан сырткары мына бул жеринде суу кампасы бар. Бул суу кампа бир орточо эсеп менен бир 3 тоннанын тегерегиндеги суу кампасы бар экен. Көрдүңүздөрбү? Ортодо биринчи катар, экинчи катар бука байлана турган орундуктар, рабочий зонасы, чөп жем салганга ал эми бул тарабында дагы төрдө, ылдый тарабында дагы төрдө рабочий зоналар бар. Бир 2 метрдин тегерегинде жер аралык бар да. Бул жагынан каналдары бардыгы жасалган, бокс үйдүктөрүнүн бардыгы тазалана берет. Эми орточо эсеп менен айтканда узуну
tak 70 metr turası 15 metr iki tarafta baylay turgan bolsoñuzlar bu yerde kança buka baylasa bolot primerine bir 150-170 bukanı kenen baylasañızlar bolot eken da aralığını 1 metreden kaltırgan çakta dele 150 bukanı kenen baylaysızlar iki katarga baylasañızlar gördüñüzler mi? Uçurda emi bir akırkı 3-4 yıldan beri koldanılbay turat eken bul jer ээсинин баш казакта дагы сарайы болгондуктан бул жерде колдон болуп туруп учурда шартка байланыштуу өтө шашылыш сатууга коюп жатат андыктан ээсине чалыңыздар байланышыңыздар мына бул жагы арткы дарбазасы көрдүңүздөрбү бул дарбазадан батыш тарабына чыгып кетсеңиздер болот мына бул жерде кичине койкана дагы жасап коюптур тосуп ушундай шарттары менен болгону келесиздер көрөсүздөр эгерде жага турган болсо ээси менен баалашып туруп сатып ала бересиздер Karasanızlar üstü dağı mına o kırşaların astı, şişerin astı dağı tolu menen beton doluptur. Al emi duval tarafı peska blok menen turguzulup, anın üstüne mına ötüp jarık kirip duruğu için plastikten jalıp koyuptur da negizinden. Mına usunday saray satuğa koyuldu. Jalpı cerayantı 95 sotuk, kızıl kitap, tek pasport, dogor kupla pradaja, bardık dokumentleri takıken, özünüzdür kelip, körüp, eger de jaka turgan bolsa, ээси менен сүйлөшүп эле баалашып туруп бар документтерин бир катар текшерип тактап өзүңүздөр сатып ала бересиздер туугандар бул даректи баарыңыздар жакшы түшүнүп алдыңыздар түзүнөн бишкек шаарынан сокулукту көздөй келе жатканда сопок шаарына киргенден кийин часпиктен тоо тарапты көздөй жүрүп келесиздер дагы темир жолдон өтөсүздөр бир 2 километрге жакын жүргөндө темир жолдон өтүп туруп эле өйдө тарапка түз эле келесиздер солго дагы оңго дагы бурулбайсыздар Ушу Часпиктен Даканса түз келе турган болсоңуздар, ушул сарайга келесиздер. Жактыбы сиздерге. Мына ушундай сарай. Кааласаңыздар туугандар, сарайын иштетесиздер. Мына жагына экинчи сарайды саласыздар, эгерде мал чарбаны көбөйтөм дей турган болсоңуздар. Ал эми тетиги көчө тарабына бул жагына эми каалагандай кылып үйдү тургузуп алсаңыздар болот. Скважинадан дагы суу көйгөй эмес. Мына үйдө тарабындагы, ылдый тарабындагы эки кошуна тең скважинадан сууну чыгарып алып туруп өзүнө сиздер деле чыгарып ала бересиздер ушул жерге келип батыш тарабында мал базар дагы аябай жакын кыскасы өтө сонун жакшы локацияда кааласаңыздар үйдө тарап менен шаарга барасыздар кааласаңыздар ылдыйкы чоң трасса менен шаарга барсаңыздар болот эки тараптуу тең келе бересиздер мына часпиктен үйдө чыгып эле кызыл туунун күн туунун жолуна бурулбастан түз эле өтүп келесиздер да жакшы жерде экен Uzunu turasını tolu menen çirtöөсүн түшүндүңүздөр, документтерини түшүнүп алдыңыздар, баасы 130 000 доллар, кеми болот сөзсүз түрдө, мына ушундай сарай сатууга коюлду. Үй салганга, кошумча дагы сарайларды салганга, мал жандыкка, багбанчылыкка, кыскасы мал чарбачылыкка болсо, диң экен да. Чалыңыздарчы, байланышыңыздар, ээсинин телефон номерлорун экранга калтырып койдук, эгер жага турган болсо өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар.